Калайнур Үсөнбеков атындагы Куралдуу күчтөрдүн аскер институтунда жаңы курулган казарма пайдаланууга берилди. Курсанттар үчүн курулган жаңы имаратты министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров көрүп чыкты. Буга чейин курсанттар 70 жыл мурда салынган эски казармада жашап келген. Эми алар заңгыраган заманбап имаратка көчүп кирүүдө. Министрлер кабинетинин төрагасы өлкөнүн коопсуздугун камсыздоо боюнча милдеттерди. Натыйжалуу аткарууга жөндөмдүү дасыккан адистерди даярдоо үчүн заманбап шарттардын маанилүүлүгүн белгилеп, окутуу үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү мамлекеттик коргонуу саясатынын артыкчылыктуу багыттарынан экенин белгиледи. Казармада жатакана гана эмес, билим алуу аскердик даярдыктан өтүүгө да мыкты шарттар түзүлгөн. Ар бир бөлмө суу, жуунуучу жай жана башка керектүү эмеректер менен камсыздалган. Болгон курсанттардын жашой турган жаңы жабдыктар менен камсыздалган казарма болду. Ичинде бүт условиялары бар. Эми бул военный институтта болсо 4 жыл окуйт. Адистерди пограничный службага, МЧСке и коргоо министрлигине даярдайбыз. Жаңы казарма курсанттардын жашоосу жана окуусу үчүн абдан ыңгайлуу. Аскер институту өлкөнүн жалпы күч түзүмдөрү үчүн кадрдык офицерлерди дайындайт. Окуу мөөнөтү 4 жыл. Бул мекен коргоочуларга азыркы күндө мамлекет акыркы учурларда аябай жакшы көңүл буруп атат. Биз бул нерсеге абдан кубанычтабыз жана бундан ары күчүрмөн даярдыкты жана аракеттерибизди көчөтөрөбүз деген. Чоң максаттарыбыз бар. Окууларга мисалы 3-чү курс болдук уже. Жакында эме кылып стажировка башталат биздечи. Ондо ушундай жерде биз окуп бүтсөк, анда биз аскер бөлүктөрдө да жакшы кызмат өтөйбүз дегенге ишенирге керек болот. Бул казарманы биз абдан күткөнбүз, жогорку деңгээлде күткөнбүз, аябай чыдамсыздык менен. Мурунку казармада айтып кетсек, бул мурунку казармада бардыгыбыз жаткан балдар аябай көп болчу негизи. Бул азыркы биз турган казармада бул ар бир жата турган бөлмөдө мисалы 7 баладан жатабыз. Бардык условия шарттары жакшы буюрса, казарма жакшы бүттү буюрса. Жаңы казарманын ачылышы, биздин айлык менен көтөрүлүшү бизге ушул окуп аткан балдарга жана бизден кийинки жаш балдарга жакшы түрткү десем болот. Мисалы азыр жакшы окуган баарын сабактарын 5ке окуган бала 8,5 сом айлык менен алат. 4ке эми аралаш орточо окуган бала 6,000 сом алат. Эми бир аз орто окуган 4,000 сом айлык алат. Мисалы бул эле балдарга чоң түрткү болот деп билем. Казарма 416 орунга ылайыкталган. Анын курулушуна республикалык бюджеттен 261 миллион сом бөлүнгөн. Нургүл Жумабекова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.